А мына менин жанакы той куйрук деген өспүрүмүм үйрөтүп берген. Улоо. Кандай экен ошо, кантип үйрөттүңүз? Закон экен. Столбага таңып, уруп, согуп, кыскасы, көңүл менден наоборот. Биринчи күнү эмне кылды? Эсиме отуруп койду. Алдына. Тилиге эте минип алды. Сиз дагы кыйын экенсиз, бирок мен Ошол бойдон бирок бир ай үстүнө түшпөй койду. Рас. Бир алып койду. Ырас кылсыз бирок. Мынча сөз алып коем, 1 кило жем берип коем, болду, суу берем. Только мне. Мен ошондой күндү көрсүн дедим эле ошон үчүн, бирок чындап зор минипсиз. Сен баргандан кийин анан көккө койдум да. Сен барып көккө коюм дедиң го. Ооба. Ушундай көккө коюп, анан Чыңгызды көтөрүп чапты, мени чапты. Даңгалы мени да Атабектики. Төкө, дагы рахмат. Мен андан коркуп мине албай, духум жетпей, акыры апарып бердим эле да силерге. А чынын айтпасыңар, балдар, үлгөтүлгөнбүз, ака, мингенбиз деп. А минип алып, антип аңтарылсаң, анан жаман экен да. Жок, мен эмес, берки Чыңгыз ака айтыптыр да сизге минилген деп. Чыңгыз айтты, минилген, минилген экен. Айтты, сен өзүң деле кадимки. Улоо десең, улоо. Жок, мен улооду алып бардым Чыңгыз акеге, бирокчу. А, мен мингенмин, былтыр үлгөткөнмүн, бир. Жок, талга таңып, эки үч жолу үстүнө чыгып мингем, бирок мындай бош коюп минген эмесмин да, коркком аябай. Ал неме болчу эле, көтөрүп кетет. Койсоң, мына Чыңгыз баласы сал калды, чыгып. Аңтарылып бош. Мен Алла сактасын. Карап. Ыраса жошуп. Мынакей, Атабек алып келип бердим эле, энесин көргөзүп, тарбияны берип, кайта колума берди. Рахмат Атабек иниме. Таза көп деле да, бул өзүнүн атынын баласы. Эми жанакы кыргыздын атын баскан жолдорун басып өттү, ачка калды, ток калды, шор суу ичти, мал кайтарды, кой кайтарды, тарбияны алды дагы, эми акырында багабыз. Аттар дагы тиштеген окшойт, Атыбек.